Кечээ ноокаттан чалат бир адам, түш көрүптүр пайгамбарыбыз алейхисаламды. Анан түшүндөн кийин ойгонуп кетип, кайра уктаса, Абу Бакыр түш көрүптүр. Анан Азирети Абу Бакыр, түшүмү жоруп бер десе, чубак ажыдан барып сура дептир экен. Анан аны кечээ телефон чалып айтат, WhatsAppта жүрөт. Аябай сүйүндүм. Ноокат, жаңы ноокаттан, өзбек туугандардан. Дагы бир аял бир жолу чалат, чалып эле ыйлайт ошол жерден. Ал дагы анан эмне десем, сизди түшүмдө көрдүм, пайгамбарыбызды көрдүм, анан пайгамбарыбыз менен чогуу келип конок болупсуңар биздин үйдө дейт. Ушундай сүйүндүм, аябай жакшы түш да. Кемпир апа, баласы чалып, анан апам түш көрүптүр сизди дейт. Апасы ыйлайт эле, айта албайт сөзүнчү. Жаңы ноокатка келсеңиз, келиңиз дейт. Макул дедим.